Atalar, apalar, ejeler. Bugün barıbızga özgöçö gün bolup turat. Bugün биздин эгемендүүлүктү алганына 32 жыл болуп турат. Баарыңарды ушундай чоң маанилүү мараам менен мен куттуктайм. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевич биздин социалдык тармакка өзгөчө көп көңүл бурат. Өзүңөр билгендей, акыркы жылдары социалдык пособиянын өлчөмдөрү көбөйдү. Жанакы персональный ассистент деген жардам кирди ишке. Бизге министр мына азыр келди учурда. Биринчиден биздин мамлекетибиздин эгемендүүлүгү үчүн ушу биздин мабыш кабайчилерибизди куттуктап, ал акыбалын сурап, ден соолугун сурап, ушу биздин көйгөйүбүздү чечкени келди, бизге белек бергени келди. Ушу бизди камкор көрүп, биздин алысты сураганы келди. Мен 2022 жылды 3-чү январда биякка келген болчумун. 1,5 жыл мурунчу. Чын айтканда эле биякта абдан акыбалы начар болчу. Ушундай абдан мындай ошондо силер менен бирге мен биякка келген болчумун. Баарын көргөн болчубуз. Анан кийин ошондон кийин биз бул маселени болсо коллегияга алып чыкканбыз. Ушу интернатты. Анан кийин баардыгын ушу 1,5 жылдын ичинде жаңы жетирибиз баарын оңдоп тур. Баарын өз ордуна коюп тур. Мен ачык айтайын, өзүң андагы көрдүңөр, биздин кызмат алуучулар баардыгы мындай ыраазы да. Анткени мынакей өзүңөр көргөндөй берки жатакананын ичинде болсо баардыгы таза, баардыгы өз сүрөтү менен тиги столовыйда болсо тамак ашы, уну, эти, жер жемиштери баардыгы өз ордунда бар экен. Негизи болсо биз бүгүнкү биякка келгенибиз бир жагы ушуки интернаттын акыбалын көрөлү деп бир жагы. Экинчи жагы болсо биздин кызмат алуучуларды бүгүнкү күн менен куттап коюу деп.